Сен ким элең? Дейттир бирөө артымдан. Акыл айтып, насаат бизге калтырган. Жакшы сөздү өзүңөрдөн аябайм, баарыңарды бийик көрөм, жактырам. Кайгырбагын, акча маселе жаратканда, басынтып алар сени баратканда. Ойлонбогун, ал нерселер өтүп кетет, ошол жетет жан дүйнөңөр карарбаса. Айтам, досум, сөздүн ачык төгүнүн, суудай ылдам өтүп жатат өмүрүң. Жаман айтып, жек көрүнбөй өзгөгө, сен бирөөнүн калтырбагын көңүлүн. Капа болбо, мейли, сыртың жакпаса, сен өзүңдү салыштырба башкага. Эскиреби, макул, кийим кир болсун, биздин жүрөк болуш керек таптаза. Жанындагы аны кара, мени кара, окшошпойбуз баарыбыз да айрыма. Бул манжалар тең болбогон сыяктуу, ар кимибиз ар кандайбыз башкача. Көрө албас ач көздүктү жолотпой, биргелешип суналы кол чындыкка. Автор Гүлзат Жашакын, мен Расулжан уулу Бакберген.